Жигиттер, ассаламу алейкум. Кайра эле могу Салахидин таксыр үйүнө келдик эле. Салахидин аке, ассаламу алейкум. Иштериңиз, эсен болуптарыңыз. Дагы урушашып көрөбүз да биз. Так, койлор дагы келди. Койлор дагы келди. Дагы келди. Өткөн сатылып бүттү. Иншалла, Алла кааласа, сатылып. Сатылып бүттү, жакшы. Бул каяктан келди эми булар? Булар Душанбе. Душанбеден келди. Булар гисарлар. Гисарлар. Булар кара цветтеги гисарлар. Наркы короодо эмне бар? Кызыл мачинскийлер бар. Кызыл мачинскийлер, булар отдельно турат, а? Бул жерде азыр канча баш гисарский койлор? 50 баш. 50 баш, э? Так, 50 баш. Булар бооз. Боозу бар, козулары бар, эки тиш. Эки тиш козулары бар. Алар кысырбы? Козулар деле боозбу же? Ооба, кысыры ham бар, боозу ham бар. Кысыр дагы бар, бооз дагы бар. Төлдөгөнү жок буга бирок, а? Бар, төртөө бар төлдөгөн. Төртөө төлдөп калды. Так. Азыр ушуларды чыгара берели. Таксырым. Ушуларды чыгаралы дагы, кино мачинский дегенин дагы чыгарып көрөбүз. Жигиттер, мына өткөнкүлөр сатылып кетти. Азыр бирден неден эшиктин оозунан чыгарабыз. Хоп. Мына бирден көргүлөм. Тилекен алып коюңуз. Эшикти дагы бузуп жүрдү булар. Мына ушундай болгон. Булар гисарский койлор, мына жигиттер. Мен силерге мындай жөн турган жеринен да көрсөтөм, арка куйруктарынан. Бул гисар эмес, бул андай эмес дегендерге мына дагы бир жакшыраак көрүнүш болсун, мына жигиттер. Мына аралап дагы чыгайын. Мына, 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 бе, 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 бе. Бе, бе, бе. Бе, бе, бе. Мына, бе, бе, бе. Бе, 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 бе. Ушундай болгон койлор, жигиттер. Так, эми мачинскийсин көрөлү. Мына общий турушу. Салахым таксыр, келиң, эми мачинскийсин көрсөтүң эми бизге. Биякта мына отдельный турат мачинскийси. Ушундай болгон койлор, жигиттер. Жакындан дагы бир сере көрсөтөйүн. Салахым таксыр, булар кандай болду эми? Канча баш булар? Бул жерде 60 баш бар. 60 баш бар бул жерде. Булардын немеси кандай? Турушу бул азыр. Бооз, кысыр, канча ургачы, канча эркек? Бул жерде бардыгы солук. Баары солук. 2 тиштен 8 тишке чейин. 2 тиштен 8 тишке чейин, э? Так, наркыларды камадыкпы? Наркылар кире эле, бул чыгып кетти булар. 4 эне баласы бар. Так, 4 эне баласы бар мына. Жигиттер, шөйлө туруп тартайын мына. Тыгыл пробка болуп калды. По очереди, по очереди, эй, жигиттер. Жигиттер дейм да, эжелер. Хоп. Так. Шуны алган. Сагын таксыр. Эми бул мачинскийни айтып коюң эми жакыныраак келип. Бул мачинский чем отличается наркы гисарскийден? Булар дагы гисар, эми Мачай деген, Тажикстан Мачай деген шаарынан келген да. Районунан келген. Булар деле гисар бирок. Ооба, гисар булар. Башка районунан. Башка районунан келген гисарлар булар деле. Мачинский деп коебуз буларды. Мына. Ушундай болгон койлор, жигиттер. Мына жакыныраак туруп көрсөтөйүн. Төлдөп калгандары дагы бар мына. Козуну көргүлө, мына козу. Куйругунун турганын карагыла. Салкын таксыр, эми немени сөздү чозбойн эми. Кайсыларын канчадан беребиз эми? Канча тишин канчадан беребиз? Бозун канча, кысырын канчадан беребиз эми? 18ден кеми бар, тегиз. 18ден кеми бар, тегиз, э? Ооба. Минимальный канчадан сатабыз? Минимальный мындай. Оптом алганга келишебиз да. Оптом алганга көбүрөөк алса, арзаныраак түшүрүп беребизби? Иншалла, кудай кааласа. Көбүрөөк алса, арзаныраак түшүрүп беребиз. А так минимальный 5-10дон кетти. Ооба, кетип атат 5та, 10та. Ошондой болуп. Эми 18ден булар кандайлары? Салкын, таксыр. Тегиз 18ден көп алса, 10тадан жогору алса. 18ден беребиз, э? 19, 20ден беребиз. Берки кысырларычы? Булардын ичинде почти кысыры жок. Бир экөө эле болуп калса? Жок, төртөө бар, козу бар. Тиш чарбаган козулар бар. А так основном баары эле бооз, э? Ооба. Анча мынча төлдөп калгандары бар, мына көрүп атасыңар, жигиттер. Ушундай болгон койлор. Номерди бир сире айтып коебуз эми, салкын, таксыр. Телефон номер, WhatsApp ушул номерде. 0777 88 09 88. 88 09 88. Так, эми Мына экөө козулар, мына кысыр, мына. Мына кара, э? Кызыл наркы бетинде. Ушу экөө кысыр козулар, тиш чарган эмес. Мына турган, э? Кара, мына кызыл, мына. А, мына дагы мына. Моно турат. Бир. О, кара сарылап кетти нары. Ушундай мында ушул козулар мына. Каралар. Мына козу мына. Мына козу, мына кызыл. Мына дагы мына турган дагыбы? Ооба, ушу кашканын артында турган. Ушу кашканын артында турган козу экен, бир сире көрүп коюшкан, а. Мына чоң козу болуп калды азыр, э? Ушу мына күлөгөн козу болуп калды. Так. Адрести бир сире айтып кетейин. Жалал Абад облусу, Базар Коргон району, Кеңеш айыл өкмөтүнө карайт бияк эми. Эски аты Советский. Эми биякта эч ким Кеңеш айыл өкмөтүнүн сыртындагылар билбесе керек, баары эле Советский деп калган биягы. Ушу Советскийден, жигиттер, мына треугольник бар, Арслановго кеткен жолдон где-то бир 200 метр жүрөбүз да. Базар Коргон Нокен жолунан бияк Арсланбап жака, Катар Жаңак жака бурулабыз дагы, где-то 200 метр жүрөбүз, ошо жерден эле Салахин таксыр өзү силерди тосуп алат мына. Салахин таксыр, соодаларга ийгилик эми, жакшы сатып алың. Жакшы баракалуу, жакшы немелер, пайдаларды кылың. Тынч болуң, бар болуң. Жигиттер, салам алейкум, барыңарга тынч болуңар, бар болуңар.